Sizin moyunumuzda bir gana üy bile emes özüngüzdünce ki andan sırtkarıdagı yüzgö jakın balanın bolgondo dagı koomubuzdun ayarlu katmarındagı балдардын жүгү моюнуңузда артылган мойдон калды. Жоопкерчиликтен коркон жоксузбу? Чындыгында бул өтө чоң жоопкерчилик. Ошол биринчи күндөн баштап эле биз ушул карантин жарыялагандан баштап эле биз эң биринчиден ушул адамдарды кирип чыгуу жагындай көзөмөлгө алдык. Анан чындыгында ошол карантинге жабылгандан баштап, ошол биздин ушу Жалал-Абадтан чыкты дегенден баштап эле коопсуздукту балдардын ушул саламаттыгын сактоо негизинде карантинге жабылып, ошол күндөн баштап толук карантин бүткөнгө чейин мен деле үй бүлөмө барган жокмун. Ошол жерде балдарым менен ушундай баягы врачтарыбыздан, ошол тарбиячылардан команда болуп ошол жерде карап, балдардын коопсуздугуна мындай жооп берип, ошол жерден карадык. Ал эле эмес, баягы сырттан балдардын баягы жашынакай ден соолугу бекем адамдар ушунчалык болуп атпайбы азыр баягы мына пандемиянын таасири. Анан биздин балдар абдан өзү мындай аярлуу катмарга кирет. Ошон үчүн абдан чоң коркунуч болду. Жоопкерчилик өтө чоң болду. Жоопкерчилик сезилип ошол жерде балдар менен болдум.